Ассаламу алейкум. Муз-ТВ каналының подписчиктері. Өзгөн базарындабыз біз. 18 февраль 2019 жыл. Мал базарының бағаларын біліп береміз. Өзгөн базарындағы. Мінеке бүгін жағына байланышты ушундай. Жолдар ылай чыла. Базар көрүнүшү ушундай болуп атат. Ага карабай сиздерге малдардын бааларын тартып беребиз. Мындай ылай чылалар тоскоолдук кыла албайт бизге. Андыктан туугандар, биз менен болуңуздар. Каналга каттала элек болсоңуздар, катталып, класс басып, видео менен бөлүшүңүздөр. Мынакей көрүңүздөр туугандар, өзгөн мал базарында бүгүнкү көрүнүш ушундай болуп атат. Аттар аябай көп түшүптүр. Ат кеңири. Азыр чекеден тартып көргөзөбүз сиздерге. Мынакей биринчи ат эле 300 000 сомдон башталды. Жаңасы дедиңиз, а? Жаңасы деген 300 000 сом дейт. Улакка чабылабы? Чабыл элекпи? Эми үйрөтүлөт экен да. Эми үйрөтүлөт экен. Азыр номерин сурап көрөбүз. Өзүм баяктын аты? Россиядан келгенби? Породасы кандай? Россиядан келген да, кыскасы. Номериңерди айтып койсоңор. 0778 менен 53 95 36 мына аябай чоң ат экен. Россиядан келген жаңасы ат. 300 000 сом дейт. Мунун баасын. Мынакей 3 асы ат экен 80 000 сом деп атыптыр. Кайсы жактын аты экен? Шора башат, а? Шора башат. Улакка чабылабы? Улагы бар. Үйрүчү. Гарантиясын бересиз? Гарантиясын берилет экен. Номериңизди бир айта кетиңиз. Номер 73 менен. 0773 менен 25 55 25 55 50 номерине чалып кайрылсаңар болот. Мынакей. Жакшы ат экен. Тике. Чалыңыздар туугандар. Мынакей мына сиздер көрүп турган кара ат 170 000 сом деп атат экен. Улакка чабылабы? Үйрү бар. Гарантия 100%. Гарантия дейт. Кайсы жактын аты? Караколжаныкыбы? Караколжан аттар өзү күчтүү болот негизи. Номериңерди айтып койсоңор. 704 менен Ошка экен. 18 38 35 номерине кайрылыңыздар. Сорун алган атпы бул? Сорундарды ушундай алат экен, көкүрөгүндө тартып коебуз азыр сиздерге. Жакшы аттарды тартып бер деген подписчиктер. Мынакей Караколжанын күчтүү аттары. Алыстан да бир тартып көргөзүп коеюн азыркы атты. Дагы үйрү. 200 000 сомдук 3 асы кара ат. Улагы үйрү гарантия дейт. Ne kadar sallar? Азыркы кара аттын капталдан көрүнүшү. Ушул сиздер көрүп турган кичинерээк ат экен. 55 000 сомго сатылыптыр. Сатылган аттарды тарткылачы деген подписчиктер үчүн бул. Азыр жашын сурайбыз. Азыр кичине аттын жашы 2 асы экен. 55 000 сомго сатылган аттын. Бул кара аттагы мына мен аткан 55 000 сомго азыр сырасы сатылды. Азыр мына жерде талпа башталса керек, аз тартып көргөзөбүз. Келе кандай болот. Мына 150 000 сомдук ат экен, жашы 4 асы. Arka jağından görgüz odat.
150 bin son ekan. Şu sizler görüp turgan Torat 115 bin so'mga soda bo'lib tur. 115 bin so'mga. Jaşın baga belgisiz, az surayız. 75 bin so'm kem olur deb şartda. Osmanlı atı. Ekası ekin. Жана 115 bin so'mga alıngan at, жазгы алтасы ekin, bulagı. Күчтүү at дейт. 115 bin so'mga alındı. Акчасын санап берип атышат, 115 bin so'mда. Бул ат болсо 85 bin so'm дейт, жаңасы экен. Булакка чабыл элек. Негедир келе кызып оятат. Элдин баары эле нары бери бастырып. Ушул атка 75 bin so'm берип атат. Aman arkası 75 bin so'm berip atат. Bunu atın yaşı 3 ası eken 100 bin so'm atıdır. Buna kişi görüp atat. Şunda yılay ol atat. Жаган-жаганына байланыштуу, аттар көптүгүнө байланыштуу ушундай ылайлар. Жакында ушул жума ичи жана саяпкер Медет аканын үйүнө жакшы аттар да келди. Тандалган аттар. Жакында көрсөтүү чыгат. Андыктан ошол жактан дагы жакшы аттарды тапсаңар болот. Жақын арада чыгып калат тугандар. Өтө күчтүү аттар келди. Ушул ат 80 bin so'mга алынды азыр. Кайра эле бирөөгө сатылып атат. 82 bin so'м үстүнө кошуп берди сразу эле. 5 asiyat ekan. Elke satmayın. Ya 3000 sağlık. 3000 sağlık. Ya 83 bin oldu. Üstüne 3 bin koşuldu cana kalgan bağa dağıldı. Şunday soda olgan жерге eller ушинтип үйлөшөт. Soda кызып аткан жерге. Elдин баары эле келип алды. 84 binge çıktı. 83 binden 84 binge. 85 binge çıktı. 85 bin saz başladı. Bizge sigaret kaldı. Boldu. 85 binge satpay koydu. Oşul karatı. Karakaşkanı 150 bin so'm atır. Ulaka çavulalı? Çavulat ayakını atır. Özgönlü atır. Jaşıçı? 3 асы mı? 3 асы ekanman jaş. Номериңе да айтып койсоңор. Номер кime sana alalım. Кө? Ha, mayli. 150 bin so'm deydi.
Koy koygan qara atты 117 000 сомго алышыптыр. Şu жерде Қашқабат 60 000 сомго алынып тұр. 2 асый ат екен. Баласы еркек екен, 54 000 сом. Çoğun uydun basın acıda da say. 65 mi? Torpaq erkek mi açıyor? Buraya çıkıyor torpağı. Qancha süt beradi şu tapta? Hozir 8 bordaki tosh naq. 8 var mı? Garantiya deng. 8 litr garantiyasi bilan. 60 qancha dedingiz? 65 da tam kam 65 000 so'm kemi bor. Qanchaga so'radi bermadingiz? 58. 58 ga bermadingizmi? 57 58 so'radi ekan. Jelini qarаңыз qo'yganlar. Altını tuğan bu ekan. Süttü mal. Buydu qancha da odasar? Alındı. Alındı. Qancha alındı? 65 ga. 65 ga. Jelini jomon cho'ng ekan ha? Balası erkek burgachi bu? Burgachi ekan mına balası. 65 ga dedingmi? 65 000 so'mga alındı. Qancha süt beradi ekan? 12 litr beradi ekan ha? Bu paroda o'xshaydi anda. Ne degan paroda? Ha? Ne degan? Bilmem endi aldım. Endi aldыңар да? Ha, жақсы. Сау içetkesingер mi? Молодец. 4 туған мал екен. Бұл болса 63 000 сомға алыныптыр. Торпақ еркек бұрғашы бұл? Erkek. Еркек торпағы менен. Бұл да желімді екен, сүт ағып отыр қарасаңар. Бұл да бір 3 туған екен, ha? 3 туған ой екен. Erkek. Мына еркек торпағы менен 66,5 000 сомға алыныптыр. Қаншаны туылған? Білбедің ба? Сүтті қанша береді екен дейді? 12 litr. 12 litr отауға? 12 litr süt береді екен. 66,5 000 сомға алыныптыр. Үйдің бағасы қымбаттап кетіп жатқандай сезіліп жатады. Мына чоң торпағы менен 70 000 сом кеми бар дейді. Uydu qanchada otasың? 50 Balası qancha? 50 ga berilmedi va? 50 000 som. Torpaq erkek burgachi bu? Bunisi torpaq burgachi ekan. Bunisi erkek ekan. Bugungi bozorda uylarning бағасы 50 000 dan 70 000, 75 000 gacha bo'ladi ekan. Parodasına qarab, bergen sütüne qarab. Orta çekene bağları. Şu buqa 47 000 somga alыныптыр. Şu sizler görüp turgan buqa 50 000 som deydi. 2,5 yaş buqa 65 000 som deydi. Ala buqa ekan. Şu sizler görüp turgan buqa 70 000 som deydi. Kemi var. Az бұл жақ менен қой базардан қойдың тартып, андан кейін
Bundan кейін тайларды өтөбүз. Мына койлор тартып көрөбүз. Канчадан деп атасыз койлорду? Мисалы үчүн мыналы. Мынау 5,5. Канча тиш ушулар? 2 тиш. Жаш койлорда 5,5 миң сом. Наркыларчы? Мынасы. Bunlar 5'ten. 5'ten ба? 5,5 eкен да. Койлордун басын канча деп атасыз? 7'den. 7'den ба? Канча тиш ушулар? Biri tek, biri çincerlik. Тишинжерлик жаш кой экен да? Ургачы койлор. Боз эмеспи? Тогуздан оптон бере бересиз ба? Бозулуу койлор экен, эне бала. 9 миң сомдон оптон бере беребиз дейт. Атак 9,5 миң сомдон экен. Мына балдары. Бозулуу койлорду канчадан деп атасыз? Bozulu koyduk. Cakını 8,5'dan. Жакыны ба? 8,5 экен. Ургачы эркек ба? Erkek. Кошкорлор ба? Канчадан? 6,5. 6,5 деп атасыз ба? Козулар окшойт да? Kozu. Козу кошкор экен, а? 6,5 миң сомдон. Козулуу койлор канчадан болот? Arkımın 5,5'dan diyor. 5,5 миң бар ба? Наркыча? Ne 5,5? 5,5 ба? 5,5 экен козулуу койлордун кичинераак, арыгыраак. Койлорго болгон выбор аябай көп экен. Канча деп атасыз? 4,5 ба? Ургачыбы? 4,5 экен. Бул эмне бозбу же? Кысырбы? Канча тиш? Тонпа, 4,5 миң сом экен. Мына Бишкектен келген кичине торпоктор экен, 20 миң сомдон кеми бар. Эркек ургачы аралаш. Atı sattı mı? 20 миң сомдон кеми бар дейт. Ушул уйдун баасы 60 миң сом болуптур. Кичине тайларды тартып көрөлү. Тайды канча деп атасыңар? 28 dolar. 28. Эркек болгачу? Ургачы тай экен, а? 28 миң сом экен ушу тайлар. Сиздики канча деп атасыз? 40 ба? Ургачы, а? Эркек ба? Эки, ошондо канча бир жашпы? Чоң экен, а, көрүнүш. Бишкек скипар 40 миң сом экен. Мына тай эркек тай экен. 30 миң сом кеми бар. Тайларды канча деп атасың? 38'den erkek burgaçı o? Burgaçı taylar 32 ming so'mdan ekan. Yunal bopga beraylik aka. Qanchadan so'rab o'tadi? 8. 29 da. Har xil so'rab o'tadi ekan. Tayda qancha davrasan? Aldım 20. 22 aldınız mı? Erkek tay. 22 ming so'mga olinib turishdi tay. Ya. Shu buni suylab otam. Özüm. Мына туғандар Өзгөн мал базарындағы малдардың бағаларын тарттық. Өзбекстаннан жазған туғандар үшін комментарийге сумдың курсын комментарийге жазып қоям. Сол үшін 100 миң сомдық ат қанша сум болады, 100 миң сомдық ат қанша теңге болады, 100 миң сомдық ат қанша рубль болады, ошоларды жазып қоям. Комментарийден көрсеңер болады. Егерде
биздин каналга каттала элек болсоңуз, катталып, алдыдагы подписаться баскычын басып, биздин видеолордон, жаңы видеолордон ар дайым кабардар болуп турсаңыздар болот. Саяпкер Медет аканын күчтүү аттары эртең Кудай кааласа чыгып калат. Күтүңүздөр. Биз сиздер менен өзгөн мал базарынан коштошобуз. Эртеңки күнү жолугушканча аман эсен туруңуздар. Саламаттуу болуңуздар. Биз ошту көздөй жөнөйбүз. Boşanma erkeğine geldi.